Ардактуу көрүүчүлөр, биз эфирибизде алар улантабыз. Бизде таңертең дагы бир өзгөчө коногубуз бар, таныштырганга даярбыз. Ала. Көпчүлүктүн сүйүмөнчүлүгүнө ээ болгон ырчы байкебиз Нурлан Алдаяров мырза бизде конокто. Ассаламу алейкум. Кутмандарыңыз менен. Кандайсыздар менен? Кандайсыз? Жакшы, жакшы. Манаңыз жакшыбы? Манай сон. Жаркылдап эле кирдиңиз. Эмне болду эрте менен анчалык? Эрте менен эрте туруп. Эрте турганда манаңыз жакшы болот, э? Эртерээк турсаң баягы бир сааттын ичинде өзүң келип каласың да. Сан экен. Бүгүн жубайыңыз ала келген эмес окшойсуз? Жубайым ала келет эле манан бала бакчага ал кетти, мен бул жакка сиздерге келип калдым. Ошон үчүн маанайыңыз жакшы окшойт. Жок, наоборот, тескерисинче чоо келсек жакшы болмок, анан мындан да жакшы болмок, э? Ооба. Сан экен. Алгач эле жаңылыктардан баштайлык, э? Бүгүн жаңылыктардан баштайлык. Ооба. Таңерте. Жаңылыктар Кудай буюрса. Манаңызга караганда көп окшойт. Көп эле буюрса. 2024 болгон даярдыгыбыз жакшы. Жаңы жылда жакындап келатат буюрса. Жаңы жаңырларыбызды даярдап көгүлтүрүп отко. Жакында эле ошол өзүмдүн келинчегим Айзадага арнап сөз оон агайыбыз Бекбоевдин Айзада деген 1994 жылы ырдап чыккан ырын буюрса бүгүн ырдап берем. Жаңылап ырдап чыктыңыз, э? Жаңылап ырдап чыктык. Ал ырдын тарыхы ошол 1994 жылдары Кыргыз Республикасынын эл артисти Бекбоев агайыбыз аккордеон менен ырдап жүрүп эстрадага ошол кадам шилтегенде ошол Айзада деген ыр менен биринчи кадам шилтеген экен. Ошол жылдары менин келинчегим төрөлүп Айзада деген ыр ошол жалпы элге тарап, анан ошол ырдын атынан коюлгандыктан келинчегиме Берек катары ырдадым. Эң сон. Сон. Айзада аты дагы затына жарашып, э? Мен билишим боюнча жакынкы арада эле Бекбоев агабыз менен Казакстанга барып келдиңиздер, э? Ооба. Ошол тууралуу айтып бериңизчи. Ал жакка барып келдик, аябай жакшы маанай менен. Кандай кабыл алышты? Тосуп алышты. Эми биз билдик, анткени баягы биз бараткан жокпуз да, чоң эл артист менен бараткандан кийин ал жакта деген ошол калк артисти Казак концертинин директору Алтынбек Корозбаев өзү тосуп алды. Концерт аябай жогорку деңгээлде өттү. Андан кийин да Казакстандын жакшынакай сыйын көрүп Алматынын. Анан түндөп таңга мал келе бердик. Элге жакшы маанай тартуулап. Сон. Сон экен. Казак эли сон кабыл алды атас, эми казак тилинде ырдайын деген ойлоруңуз жокпу? Жок, ал жөнүндө оюм жок. Кыргызча ырдап туралы. Эми той мезгили бүтүп, э? Тойлордо да ырдап калдыңыз окшойт го эле. Тойлор азыр жыйынтыктала элек. Бир 25-терине чейин бар. Көгүлтүр башталат жаңы жылдык кечелердеңиз, э? Ооба. Убактыңыз кандай болуп атат жаңы жылга чейинки? Эми календарь боюнча акырындык менен толуп баратат. Толуп баратат. Ошол чакыруулар боюнча анан өзүбүздүн аракетибиз менен акырындык менен ошо элге жакшынакай жаңы чыгармаларыбыз менен жаңы жылдык жакшы маанай менен 2024 кирсекпи деген ойлорубуз бар. Сонун. Мен кесиптеш социалдык тармактардан карагандым да, Нурлан байкем ар дайым ошол жолдо эле жүрөсүз да. Жолдо. Жолду тартып элеби? Бир күн карасам көлгө бараткан болот, бир күн баратсам, бирок көбүнчө нарынга барасыз, э? Нарынга чакыруулар көп окшойт сизде. Бизди негизи эми өзүм Кош Корул болгондон кийин кичимекенибизде ар дайым баягы өзүбүздүн бала, өзүбүздүн келин бала деп көбүнчөсү баягы ырым тутуп биздин балдар да бактылуу болсун, үй бүлөлүү топ деп бизди чакыргандар аябай көп. Мен жанагы жолдо демекчи, классташтарым айтып калат. Жолду эле тартып берип элек да. Анан чумушубуз жолдо болсо, анан ошончо алыска бараткандан кийин дагы той ээлери болобу же башка той берип аткандар болобу, мындай кошуна ресторандар бар. Аларда келе аттырсың, жолдо экенсиң, бизге да кире кет деген сунуштар болот. Ошон үчүн мен чыгарам, мен жолду баягы мен жолдо ар дайым жүрөм деп мактаныч жагынан эмес, просто жумуш. Жумуш ошол болгон. Ооба. Сонун экен. Негизи Айза дайым жубайыңыз да ырдайт, э? Ооба, ал быйыл улуттук консерваторияны 7 жыл окуп, диплом алып, чыныгы ырчы болуп чыкты буюрса. Буга чейин өзүңүз продюсерлик кылат окшойсуз. Ооба, өзүбүз бири-бирибизге.
Бири-бириңиздерди толуктап. Ал сизге менеджер, сага продюсер, э? Ушул бири-бирибизди толуктап турабыз да. Плюс-минус дебейсизби? Социалдык тармактардан эле көрүп жүрөм Нурлан экенин. Эмне белек кылды дебейсиң жоюна? Телефон, iPhone. iPhone'ун канчасы эле? 14 Pro Max. 14 Pro Max. Жумайынын ошол диплом алгандан кийинки учурунда белек катары. Диплом алып, анан тышкарда ар дайым мени колдоп келет. Анан ал айтып берейин тиги гумга кирип кеткен балдарга кийим алам деп. Эми болсо сумга кирип кеткен. Ошентип анан ичинен эле мындай күтүүсүздөн белек кылдым. Эми өзүм келинчегиме белек кылбаганда. Ооба, сөз түрдө. Кимге белек кылам? Өзүңүздү романтик деп эсептейсизби? Өтө эмесмин, орточо да. 14 Pro Max'ка ылайыктуу эле. Эми мындай кечкисин бош убактарда балдарыбызды мурунго баягы сүйлөшүп жүргөн кезде аллеяда баш элекем азыр балдарыбыз менен эс алууга чыгып ойнотуп келгенибиз бул ошол мен үчүн кирет болуш керек да романтикага. Анан өтө деле мындай ашынып кетпейм да чек чек. Жерге роза гүлдөн чача калып шамдарды койгон. Сонун. Эми бизде сизге даярдалган бир эки оюнубуз бар. Азыр биз чогуу оюн ойнойбуз. Сиздин мээңизди сергитип ойготуп алалык, э? Негизи эле ушу чыгармачылыкта жүргөн ар кандай кызыктуу окуялар болот. Негизи эле күлкүлүү окуялар болот дейли. Азыр сиз бир окуяны айтып баштайсыз өзүңүздүн импровизацияңыз менен, же болбосо чын эле окуяны айтасызбы? Мен сизге сөздөрдү көрсөтүп, ошол сөздөрдү окуп, кошуп айтып кетишиңиз керек. Улантып кетишиңиз керек. Түшүндүңүзбү? Кайсы окуядан баштайсыз? Кайсы окуядан баштайсыз? Баягы эле жолдо көп жүрөбүз. Мына тетиги 2006 жылдардан бери эле ушул дөңгөлөк үстүндөбүз. Бир жолу Нарын областына тойго чакыруу болуп калды. Анан мен тамада жигит менен бармай болдум да ал жака. Анан тамаданын жанында оператор бар экен. Желмоос кемпирде болгончо. Анан ошо менен тойду тартып бүттүк. Келатканда баягы чарчап калдык. Мен алдында болчумун. Кичине эс алсам болобу деп долонго жакындап калганбыз. Ошо жерден эле долонго жакындап калганда эле АК-48 менен эле бирөө чыга калып, бирөө эле коркутту. Анан коркпой айдабы дедим да баягы мен кетип бараткандан кийин биз өзүбүздүн жол мен жооп берем деп бир кезде эле уктап кетиптирмин. Анан уктап кеткенде эле байке турсаңыз турсаңыз деп калды. Анан эмне болду деп кетсем эле ошо бир эчки кыйкырып аткан экен, сүзүп алыптыр эчкиничи долоондон түшүп баратып. Мейли эчтеке болбойт, аман эсен чылып машина от алабы десем от алабат дейт. Анан ошо менен кочкорго түштүк, кайра уктап кетиптирмин. Анан тиги айтты, мен сен үйлөндүң беле десем, жок, мен вообще жашоодо үйлөнгүм деле келбейт, үйлөнмөйм деп калды. Үйлөнбөсөң мейли айда бер деп ошо менен эле жолду улап келатсак эле кайра эле бир кезде ойготуп калды. Долоондон түшүп баратып турабыз да. Анан долоону түшүп баратканда эле сен каяка бардыңыз, кайра Нарындан келе атпадык белек десем эле ушундай болуп калды байки, кайра адашып кеттим окшойт, Кочкордон заправкадан бензин куйгам дегенден. Ай сен вообще жолдо машина айдаганы билбейт экенсиңдер. Анан жөө качтым да ошол жерденчи. Жөө качып эле анан кайра эле кетип барасам бир фура кетип бараткан экен. Аны сразу эле тоссом эле баягы груз менен чыгып баратат да долондончу. Ошо менен эле кулагына жабыштым. Анан бир кезде эле эмне болду дейт, эчтеке болгон жок деп эле гимнастика жасап эле тиги жүрөгүшүп калды баягы, уйкусу ачылып байкуш. Каяка баратасың дейт, Бишкекке баратам деп эле ошо менен кайра жолго чыктык дагы. Анан байке менен бакылдашып келдим да жолдо карата. Ай, баракелде колчолор болсун. Сонун. Мен чындык эле окуяны угуп аткандай болуп эле берилип алыптыр. Жок, мен чындыгын айтып келе атып анан кичине өзгөрүүлөр болуп кетти. Бирок болгон да. Долонго келген уктап кетиптирмин. Кочкоро келет да үч мындай кочкон жери бар, обезной кочкоро келет. Ошол жерде Газпромдон бензин куюп туруп кайра обезной менен Нарын кетип калыптыр да. Анан байке турсаңыз деп калды тиги бала. Турсам эле долондон кайра түшүп баратыпбыз. Негизи чыгып баратканбыз да. Ой, жолду билет десем билем деп анан кайра ошо менен кочкоро келдик. Кайра 500 сомго бензин койду. Ошо менен кетип баратсак эле байке дагы адаштым дейт. Карасам ортото койду болуп эмеге кетип баратыптыр балыкчынга. Ой, берчи рульду мен эле өзүм эле айдайын дедим да. Десем жок байке өзүм айдайм тигинде эмне деп калды. Анан кайра артка буруп анан куба кынашып анан келгенбиз да шаарга. Эки жолу адашып. Эки жолу адашып туура эмес жолго түшүп алганбыз. Ошол жолу биз билбестиктин эмесинен да. Бирок гимнастиканы туура эле айттыңыз окшойт деп коюңуз. Гимнастиканы тиги фура айдап баратканы эметтим окшойт. Жүрөгү чүрүп.
Сон. Сон экен. Негизи сырт мен биринчи жолу интервью алып атам Нурлан мырзадан сырттан караганда аябай олуттуу көрүнөт, бирок сүйлөшө келгенде сүрдүү, сүйлөшө келгенде аябай шаңдуу, позитивдүү адам экен. Ооба. Ансын байкап койдум, анан бирок билбесең жакын эле бизге Темир Алдаяр, Темирлан Алдаяр мырза келип кеткен, ошонун бир тууган агасы десем болот. Ооба, эфирден сүйлөтө албай койдук элек. Эми бирок Темирлан мырзадан айырмаңыз өтө эле чоң экен. Асман менен жерде десек да болот. Баягы 2006 жылдары Гүлсара менен чыгып ошо концерт коюп жүргөн кезде радиолорго чакырышчу көбүнчө эфирге. Анан ошол клипте кызды офистен кууп чыккан жерим бар да. Анан эл ошондой кабыл алыптыр меничи. Ушундай бир башкача мүнөзү, чорт бир бала окшойт депчи. Анан мындай сүйлөшө келгенде жөнөкөй ала экенсиң деп айтышканда анан ансарындай жөнөкөй эле жигит киши ушундай. Сон. Анан жаңылыктардан алдыга дагы кандай жаңылыктар жаратайын деп турасыз? Жакында буйруса биз ырчылардык эле ошолго жаңы чыгарма жаратып атабыз, жаңы клип деп. Жакынкы аралыкта буйруса Темирлан Алдаяр фильмибиз даярданат азыр. Ошол Айзада деген клип тартасыз. Клибине даярданат атабыз буйруса жакынкы аралыктарда. Болушуңуз керек э? Жаңы жылга чейин буйруса көрүп каласыз. Сценарий барбы? Бар эми мындай ретро стилинде да. Бүт профессиональный музыкант ага кимдер менен иштешсем ошолор менен чогуу биргеликте. Сценарийди жазганда ким жазып берет сизге? Эми негизи заказ берип деле буйрутма берип жаздырып жүрүшөт режиссерлорго, актерлорго. Анан биздики эми баягы көбүнчө өзүбүз эле момундай кылсак, тигиндей кылсак деп мисалы менин жеке оюм бар да ошону айтып берем. Клипмейкер болсо дагы өзүнүн оюн кошот, ошо менен жаралат. Сонун экен жана Гүлсара деп калдыңыз. Ошолорду угуп чоңоюп калдык экенбиз. Ошолордун тарыхына кененирээк токтолуп ойлоп коеюн. Бул Гүлсара деген ырды мен ошо студент кезде. Негизи чыкканда эле дүң этти окшойт Кыргызстанда. 5-нчи курс болчумун, ошол кезде форум деген зданияда охранада иштечимин. Анан Майя деген Бекбориев агайыбыздын сайскасы бар болчу, ырчы кызы. Ошол экөө чогуп жүрүп анан ошо Бек агайга бир жакшы бир жигит керек болот деп жанында жүргөнгө ырдап жүргөнгө. Мен ырдабайм, мен өзүм комузчумун, фольклорду окусам десем жок, сен барбасаң болбойт деп анан 2-3 жолу кайрылгандан бардым. Агайыбыз ошол бир 5-6 алардын арасынан мени тандап алган. Ошол кезде эле ошол ыр китебин ачып атып Гүлсараны мага берип анан бир 2-3 күндөн эле Кыргызстан ондорунда угармандардын суроолору боюнча ыр мындай хитке айланган да ошол убакта. Күтүүсүз деле болгон. Сизге өзгөчө атактуулукту алып келген ыр болду окшойт э? Ооба, ага чейин деле мындай ырчы болом деп деле жутунчу эмесмин. Туруп туруп эле деп охранада иштеп бутканын ичинде отуруп эле анан ырчы болуп калган. Мына сага өзгөчө. Кээ бирлер мисалы таланты катып болбойт деп. Жаштар жанагындай фестивалдерге катышып жүрүп мен ырчы болом деп үнүн даярдап вокалга барып ушинтип анан ырчы болушатка биздики болсо күтүүсүздөн болгон да ачыгын айтканда. Негизи ыр тандоодо ырларыңызды карасак мындай ретро стилине чындыгында эле жакын экен да. Өзүңүздүн стилиңизби же өөрүңүздүн стилиңизби? Мен негизи өзүм айылдагылар деле көбү таң калат. Мен ат минип чоңойгом да, тоодо мал багып ошо талаа иштеринде жакшы кызмат кылдым бала кезимен. Баягы 5-нчи класстан кара сууга басып жанагы буудай арпаларды суугарып дегенде талаада көп жүргөм. Анан ошо балалыгым Асык деген биздин атабыз романтолог болуп кетти 90 жашка чыгып. Ошол атанын колунда чоңойгонума байланыштуу мындай эски нерселерди, эски жашоону жакшы көрөм да. Баягы көз алдыма ошол айыл барганда деле тоолорго барып, барган сарайларга барып ошо малга жакын чоңойдум. Кийинчерээк апабыз мал менен мал болуп калат, мунун деген чымыны бар деп болбой Мураталы Күрөнкеев атындагы училищага тапшыртып баягы өтүп кетип, атабыздын настроениеси жок. Анткени бизди окутпайм деп атабыз ушинткен да мени. Калгандар деле окуса жетишет, бирөө окуса эчтеке болбойт деп. Анан апамдын көп эмеси бар, салымы бар бул жерде. Чыгармачылыкка э? Ушул жолдо силер менен турганымачы. Анда мен сизде эле турбаймынбы? Эми баарыбыз эле ошо. Мен дагы айылда чоңоюп, малга жакын, талаа иштерине жакын болчумун. Мага да үй бүлөм себепкер болду десем болот. Ушундай эле сиздегидей эле окуя менде да. Азыр ойлонуп
siz mende emes, men sizde ekenmin деп чечим чыгардым. Азыр үйгө барганда деле үйдөгүлөр мени билишет да, сразу барып чайын ичем, апам тамагын ичип туруп эле сразу үйдө өзүнүн формам бар. Герзоветикти киебиз, сразу эле баягы эмне жумуш болсо ошону бүтүрүп-бүтүрүп кайра шаарга бул жака келгенге аракет кылабыз да. Ал жумушка ырахат алат болушуңуз керек. Эми ошо балалыгым көз алдыма келет да, мындай кичинекей короодо чөптү жулсам дагы, мындай ошол балалыгым эске келет да ар дайым. Ал жакка барганда башка нурландым да. Сонун негизи өзүңүз ар жазасызбы? Ырбо. Өзүм негизи ошо карындаш деген ырды бир жазгам 9 класс кезимде. Аны кийинчерээк сынап Бекбайка барсам чыныгырчы болгон келеби же өзүң сынап келдиңби деп суроо берди. Анан эки варианттын бирөөсүн тандап, туура тандаптырмы, чыныгыр ырчы болом деп жооп бергем. Азыр эсимде да. Азыр жашырган мен болобу, ырчылардын көпчүлүгү үйлөнүп анан келинчектерин да ушул жакта эмне себептен билбейм, ушул жакка тартып атышат көп эле байкасаңыздар керек э. Жубайларын жар-жар чыгылып, тойлорго өздөрү менен эрчеттип, сиздин аялыңыз балким жар-жар айтат. Бир кишиники, бир киштет, эки кишиники андан жакшы болот да, негизи. Жакшы, эки жаш андан да жакшы. Андан жакшы. Экөөбүз мисалы жетелешип жүргөнүбүз, бул жөндөн жөн эле баягы биз ырчыбыз, тойго ырдадык деген максатта эмес, биздики бул кийинки келаткан жаштарга, бизди карап турган элге биз үлгү болушубуз керек. Бири-бирибиздин сүйүүбүздү бири-бирибизге тартылып турушубуз керек. Жазалма эмес, натуральный эле чыныгы жашоону биз элге бергибиз келет. Эзи келинчегиңиз менен да ушул чыгармачылык жолдо тааныштыңыз окшойт. Жок, чыгармачылык жолдо. Келинчегимдин эже тай эжеси бар, Тилекгүл Абылова деген. Ошол эжебиз биздин Кочкор районундагы Карасуу деген айылга келип калыптыр. Мен чакыруу Кубаналимов Супер Кудус, Кубаналимов байкебизди чакырып калдым. Нурлан Кочкор, ал эми Кочкорго барчу деле эмесмин, үйгө анда санда бир эки күн барчумун. Келип калыптырсың, концерт берип атып менен келип калбайсыңбы депчи. Макул деп, концерт ал убакта концерттер эмес беле. Барсам Тилекгүл эже бар экен. Ал мени көрүп эле, сен алыстан укчу элем, жөнөкөй жигит турбайсыңбы деп сүрөткө түштүк. Анан жакшы сүрөт болуптур деп мен телефонум өчүп калды. Сиңдиме жөнөтүп коесуңбу деди. Анан сиңдиси Айзада экен. Жөнөттүм, саламатсызбы, Тилекгүл эже сизге сүрөт жөнөтүп койду дегенсем, саламатчылык деп анан мен таанып экен Нурлан байке деп көрүп жүрүптүр. Эми өзү айткандай дивизиядан көрчү экен да. Анан ошо менен эле таанышып 5 ай сүйлөшүп үйлөндүк. Кийин баягы эки жак кудалар жолугушууга сүйлөшүүгө келгенде Тилекгүл эже тамашалап күлөт атпайбы. Мен чынында эле мен себепкер болуп атам, бирок мен жөн эле сүрөт деле жөнөт деп бергем Нурланга. Эртең бир нерсе болуп кетсе мен жооп бербейм дегендей. Мындай болуп кетериңер билген эмесмин депчи. Чын эле ошондой да жашоо. Нике кайып экен, экөөбүз үйлөнүп жашап атабыз, кудайга шүгүр, баары жакшы. Эки уланын атасы энеси болдук. Улуусу 6.5, кичүүсү 4, бир кыз, бир уул. Сонун дуэт тырдап чыга элесиздер э? Дуэттерибиз бар, 3 дуэтибиз бар. Сурунам дегенди укпасаңыздар керек. Сөз болгон Күмөндөр Абылов. Өзүңүз жазып көрөйүн деген оюңуз жокпу? Силердин сүйүүңүздөрдү балким чагылдырып? Андай ойлор келе элек биз ошол акындар менен эле бизге ылайыктуу ыр жазып бериңиздер деп эле ошондой буйрутма берип атабыз. Сонун ырды экөөңүздөр кеңешип тандайсыздар э? Экөөбүз тандайбыз албетте. Тандайсыздарбы кеңешип бири бириңиздер менен? Негизи эми бул сольный пение деп ошол тармакта бүттү концерттерде келинчегимдин ырдоосу ошо башка тилде итальянский, казакча, орусча чисто мындай классический музыкаларды ырдачу. Анан кийинчерээк үйлөнгөндөн кийин кичине берирээк өзүмө жакындаштырдым. Баягы кичине жеңилирээк ырларды баягы эл батыраак кабыл алат да, кыйыныраак ырларды деле ырдайт да Айзада, бирок аларды мына угуп отура беришет да элдер, мисалы жакшы ырдайт экен депчи. Кичине жеңилирээк шаңдуураак ырларды атасаң эл билип кетет да. Баягы тойго баргандан кийин мисалы концертте деле ошол го, мисалы концертте ырдап атсаң эл кантип кол чаап турасың, жакшы ырды ырдасаң эл кол чаап атат өзү. Ошондуктан баягы өзүмө жакындаштырып алдым да, кичине
баягы мугалимдердин тарбиясы болот экен, ал жакта чыга албай атыр, чыкты да ал рамкадан. Негизи жалгыз ырдаган жеңилби же дуэт ырдаган түшүү көрөкпү? Ким сизге? Дуэт жакшы, биз азыр ар дайым чакыруу деген экөөңөр келип берилет дейт. Силер бир үйдө жашаган үчүн жеңил болду окшойт. Эми ошол ырды эле мисалы образга киресиң дагы, келинчегиң мисалы башка ырчы менен ырдасаң болот, образга кирсең болот, бирок андан чыныгы образга кире албайсың да. Эмнеге? Жакшы көз караш менен карап ырдашың мүмкүн, бирок мындай чыныгы ырга байланып кетпейсиң да. Бул жерде биз экөөбүз дуэт ырдаганда өзүм кирип кетем да, жакшы көрүп кетем ошол убактарда, сөздөрүнө байланып калам, ошол менен эле анан жакшы дуэт элге тартуулайбыз да. А мындай жалгыз эле чакырып калат да, алыскы жерлерге ар дайым жанында жүргөндүктөн машинада бир нерсе кем боло берет да. Мындай айзада болсо жакшы болмок, чыккандай сүйүү, ушу элдин алдында экөөбүз жетелеп чыксак жакшы болмок деп жалгыз чыккым келбей калды. Мурун жалгыз эле жүрчүмүн, бирок үйлөнгөндөн кийин барып экөөбүз бирибизге тыгыз байланышып болдук да. Келатканда дагы баягы түндө келесиң да, ким менен сүйлөшөрүн билбейсиң, анан айла жок. Айла жокпу? Айла жок. Мындай музыканы катуу чыгарып анан келе берем, жакшы ойду, жакшы ойлорду камтыпчы. Бирок айзада ар дайым мага сүйлөп келет, ошон үчүн баягы көбүнчө жалгыз баргым келбейт да. Шаар ичи жүрө беребиз, анан бирок мындай алыска чыкканда билинет. Мага кызык болуп кетти, алыска чыкканда балдарыңызды ким карап калат? Эми балдарыбыз дагы негизи ар кандай. Мурун балдызым карылашып калды, Алтынай актриса. Ал турмушка чыгып кеткенден кийин дагы мындай башкача болуп жүрдүк, баягы өзүм карындашымдай болуп чогулушадык. Андан кийин азыр кайненеси дагы кээ бир ушулар да келип калат жумуштары менен, ошол кезде учурдан пайдаланып балдарыбызды карап берип туруңуз деп. Анан Темирландыкына иштейбиз кээ бир ушуларда, бир тууганыбызга жакыныракпыз. Такыр эле баягы варианттары кээде жок болуп калган учурларда машинага отургуза алабыз, барат. Алар эми баягы ресторан биздин жумуш экенибизди билет, кирет, отурушат, ойношот, мындай тоскоолдук жаратпайт. Чыгармачыл үй бүлө, э? Мындай көнгөн да аларды. Отур десең машинада отурат, келатканда жолдо кыйнабайт, алып берген нерсени алып берип койсун, кетип жүрүшөт. Сонун экен. Негизи сиз менен сүйлөшсөк кечке дейин эле сүйлөшө беребиз, бирок биздин убакыт чектелүү. Сизге келип бергениңизге терең таазим, убакыт бөлүп алдыда буйруса ушул сиздин сонун чыгарма болот, э? Буйруса. Эксклюзив бизде биринчи жолу жаңыртылган версиясы, э, айзада. Бизге бир эркин микрофон берели, элибизге каалоо тилектериңиз болсо айта алсаңыз болот. Жалпы бизди көрүп жаткан кыргыз элибизге кутман таң. Элибизде, жерибизде тынчтык болсун, деги эле дүйнөсүндө тынчтык болсун. Анан баардыгы жайында болот, аман эсен бололук. Анан жалпы ушу НТС каналына дагы жалпы жамаатына ийгиликтерди каалайм. Бүгүн кичине погода, аба ырайы бузулуп атат, жолдо жүргөндөр болсо сак болуңуздар, абайлаңыздар, жай жүрүңүздөр. Урматыма мен Нурлан Алдаяров. Айтканыңыз келсин, сизге да чыгармачылык ийгилик. Акыркы сурооңуз болсун, таң эрте тамактанасызбы? Таң эрте жок, таң эрте суу ичем. Суу ичесем? Негизи эле тамактанбайсызбы? Түштө тамактанам, ага чейин. Эрте мененки тамакты сөзсүз жеш керек. Анткени сиздин эрте мененки тамагыңыз бир күндүк энергияңызды сизге камсыздап берет. Ооба, маанайыңызга дагы чоң салым болушот экен. Бирок тамактанбаса деле Нурлан экен маанай ар дайым салым болушот, э? Эми мындай кененирээк тамактанбайм, кээ бир ушуларда кофе ичебиз, айзыдыкы отуруп алып балдарды бала бакча кесип коюп, же болбосо жумуртка бышырып берет. Жеңил тамак, э? Сонун экен. Сизге чоң рахмат келип бергениңизге дагы бир жолу. Ардактуу көрүүчүлөр, биз эфирибизди алдай улантабыз. Алдыда туура тамактануу ашканага барып келели, андан соң Нурлан мырзадан жагымдуу чыгарма болсун. Мен да суну бойлосом.
ekensin.